Gemin rayonunun Karaulak ayılında minge jakın kalk jaşayt. Buga çeyin jergiliktüülör sapattuu medicinalık kızmat aluu üçün şaarga je rayonduk ooruканага каттап келишкен. Эми ал күндөр артта калды. Айылда заманбап талаптарга жооп берген фельдшердик акушердик пункт колдонууга берилди. ФАП маселе болчу абдан чоң. Өзүңөргө белгилүү болгондой, бу 2020 жылы жана пандемия катуу оору жүрүп жаткан маалда биз абдан кыйналганбыз. Ошол себептерден бул Асанабил кайрымдуулук фонду менен байланышып, ушул проблема тууралуу биз айтканда алар ушу келишим түзүп бизге ушундай тез жардам көрсөтүү максатында кайрымдуулук кылып ушу ФАП менен мечитти салалы деп сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Бир жыл ичинде мына толук Асанабил кайрымдуулук фонду тарабынан мына мечитибиз өзүңөр көргөндөй ФАПбыз салынып бүттү. Пайдаланууга берилген жаңы имаратта тажрыйбалуу дарыгер жана медайымдар калк саламаттыгына кам көрөт. Заманбап үлгүдө салынган медициналык мекеме баардык керектүү медициналык шаймандар, эл ичинде суроо талап жараткан ЭКГ аппараты менен да жабдылды. Бүгүнкү күнгө чейин эски имаратта ФАПта кызмат кылчу элек. Эми Кудай буюрса момунтип жаңы ФАП ачылып, Асанабил кайрымдуулук коомуна биз абдан терең ыраазычылык билдиребиз. Бүт шарты менен мынакей ызык суу, муздак суу, туалет ичинде бүт шарты менен мынакей Асанабил кайрымдуулук коомунан бизге эмеректери келди. Ар бир кабинетке бирден стол, бирден шкаф, бирден кушетка, стулья вот отурганга. Андан тышкары ЭКГ аппарат, эки давление измерять эткен аппарат, стоматологический кресло, гинекологический кресло, бүт жабдыктар менен келди. Бир жылга жетпеген убакытта жаркыраган имаратты курууга Асанабил кайрымдуулук фонду финансылык колдоо көрсөткөн. Эми элеттиктердин кан басымын ченүү, балдарга убагында эмдөө жүргүзүү сыяктуу кызмат көрсөтүүлөргө жакшы шарттар түзүлдү. Учурда район аймагында жаңы медициналык объекттерди куруу иштери уланууда. Кемин районунун аймагында ушул саламат сактоо мекемелерине оңдоп түзөө, жаңы куруу иштери бир топ колго алынып калды. Биздин район боюнча 7 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу, 26 фельдшердик акушердик пункт бар. Буюрса ушул райондун аймагында баардык айылдардагы жайгашкан үй бүлөлүк дарыгерлер борбору фельдшердик акушердик пункттардын баардыгы тең ремонттон өтүп, болгону 1-2 айылда азыр фельдшердик акушердик пункттун ремонт иштери каралып жатат. Биз анын үстүндө да иштеп жатабыз. Караулак айыл өкмөтүнө 3 айыл карайт. Алардын баардыгында социалдык имараттар жетиштүү. Айта кетсек, Асанабил кайрымдуулук фонду өлкө аймагында билим берүү, саламаттык сактоо тармагында шарттарды жакшыртууга салым кошуп келет. Автандил Бактыбеков, Жумо Исманалиев, СТВ.